Ого, чего экенсиң? Не? Каяка качып кутуласың, эй? Сен дагы бир жолу ушундай кыласыңбы, а? Сен дагы бир жолу ушундай кыласыңбы? Эй, кичине мындай ойлонуп иш кылбайсыңбы? Эй, өлтүрүп салайынбы азыр? Башыңы кесип эле салыш керек сенин, эй, башыңы. Сен о колуң кылган ишиң карасаң, ойлонуп иш кылбайсыңбы? Кичине мындай ойлонуп иш кыл, эй, ойлонуп. Сен кыргыз болгондон кийин, эй, нерсени. Аке, мен да сүрөйүнчү, пожалуйста. Аке, мен да сүрөйүнчү. Мен ал эле кыз эмес, башкаларына да жардам берип атам. Бирок ал кызга да жардам берип атам, бирок мындай түшүнүп койгула да, мен ушу биринчи элге кызмат кылып, элди күлтүрүп алып туруп, анан элден суранып тилемчилик кылам. Тилемчилик кылып, анан жетим жесирлерге жардам берем. Силер туура эмес түшүнүп алып эле. Сен элдерди күлдүргөндө кошо, сен о күлдүргөн боюнча кошо кетирет экенсиң чогучу. Жок, мен Сен тең күлдүрөсүңбү, ыйлатасыңбы, кандай болбосун, сен ошол нерсеге жардам беришиң керек. Сен ушул нерсени жардам кылып туруп, ошол нерсени акташың керек. Сен ойлобо, сен кетиребиз деп. Сен ойлобо. Ошол Азыр жерге мына апарыш, балдар ошол кайра кайра жерге чалып калды. Азыр ошол о балдар жерге. келе турган болсо, азыр баягыдай кылат. Туруп тур. Азыр неме кылгын? Эмне деп атат? Элдер эмне деп атат? Элдердин суроолорун окучу. Элдердин суроолорун окугун. Эмне деп атат? Бул жагы жетиштүү болду дейт, кошсоң дейт. Жетиш. Э, каягы? Мен айтып койдум дейт. Э, жетиштүү боло элек, э, бул.